Ассаламу алейкум туғандар. Плащ пальтолары келді. Заказ қылсаңыздар болады. Мына размерлері 38-ден 44-ге шейін. Расцветкалары менен. Турецкий размерге 38-ден 44-ке шейін. Жақалары чечіледі. Мінекей, натуральный жақалары да пісесіз. Алып қойсаңыз мындай. Деми да алып кисе болады. Еврозималарда бұлар. Қышында істеп біздің Бішкектегі Сулка нормальный для вот. Чахалар натуральный, молда и умдур меня. Полностью плашовый у нас. Гейлеры, на рукава сыкне. Баю, мат пальто мне не сулпат. Плаш пальто вар, комбинированный, да? Окей, длина лары. Назы гусетейн. Так, длина сы. Длина сы, хочешь? Метрон. Где-то. Тизедеем был, откуда? Тизеден ылды болот экен, чуть ниже колена болот экен. Ушундайдын эле деми сезонунун жакасы жоктору менен бар. Мына ар кандай өңгөрү менен WhatsApp'тан жазсаңыздар мен дагы сүрөттөр жиберип коем. Бул уюм дагы аябай сонун экен. Жакасы чечилет. Плащ пальтолор артынан да көрүп коюңуздар. Ак цвети. Оптом, анан розница. Оптом, жанан розница беребиз. Ценалары, бул жакасы барлардын баалары. Розница 9,5 миң, 10 миң сомдон жогору. WhatsApp'тан кайрылып, жакшы скидка менен алсаңыздар болот. Жакасы жоктор 8 миң сомдон тегеренден жогору сатылып атат базарда. Каналга катталып, биздин WhatsApp аркылуу байланышып, алдырсаңыздар, арзан баада кылып беребиз. Заказ кылыңыздар, туугандар. Өңдөрү менен. Азыр мен бул жака бирөөнү алып көрсөттүм. Ичимде көз тартып коеюн. Биздин размерге ошондо 44-46-дан 50-чү размерге чейин болот да ошондо. 44-46-дан 50-чү размерге чейин. Анан эмесе каналга жазылыңыздар. WhatsApp'тан кайрылып, заказ кылып алдырсаңыздар болот. Кыргызстандын бардык жерине акысыз жеткирүүлөр бар. Көрүшкөнчө туугандар, чоң рахмат.